бийликтин реакциясы боюнча, мисалы мага Камчыбек Ташиевдин реакциясы жагат. Кандайдыр бир Камчыбек Ташиевке карата бир материалдар чыкканда, ал сөзсүз эртеси өзү чыгып өзү жооп берип атпайбы? Өзү жооп берип, жана Болот Темировдун иликтөөсүнө деле качан ошондой деңгээлдеги адамдар чыгып актангандын аракетин кылчу эле. Бул жакшы көрүнүш, бул демек реакция болуп атат. Аны дагы нормально кабыл алыш керек. Ошол реакцияны туура кабыл алыш керек. Бийлик дагы туура кабыл алыш керек да. Журналисттер дагы туура кабыл алыш керек. Керек болсо ыраазычылык билдирип коюш керек. Реакция кылып атканыңызга рахмат депчи. Бирок саясий куугунтук токтош керек. Тилекмат Куренов чыгыш керек. Мына булар акталып чыкты. Тилекмат Куренов дагы чыгыш керек. Анан бир нерсени айтып коюш керек да. Мавлян мырза айтып атпайбы? Камалганы дагы жакшы депчи. Эркинен ажырап, эркиндикте жүргөн адам, эркинен ажырап түрмөдө отурган адам жөнүндө камалганы жакшы деген эми менин оюмча бул туура эмес го. Туура. Анан кийин эми мына акталгандар, мен ошол темага даярданып келдим эле, Бакыт мырза, мен ошо реабилитация жөнүндө маселе көтөрөйүн дегем да. Анткени эми 4% жылына бир 4% өкүм чыгат экен, актоо өкүмдөрүчү. Бирок реабилитация болду. Мамлекеттен ошо зыянды толтуруп бергиле деп бирөө талап койду, соттошту, мамлекет менен соттошту деген ушундай учурларды мен көрө элекмин. А мыйзам толук кандуу ошондой мүмкүнчүлүк берип атат. Моралдык жагынан дагы, мүлктүк жактан дагы ушундай талап коюп туруп, мамлекеттин келтирген зыянын ордуна коюш керек. Анан Алмамбет мырза да туура айтып кетти, жазык кодексинде беренелер бар. Мыйзамсыз кылмыш куугунтуктоо үчүн, мыйзамсыз иш козгогону үчүн, мыйзамсыз эркинен ажыратканы үчүн, мыйзамсыз кармаганы үчүн жоопкерчилик көрсөтүлгөн да. Бирок ошол акталган адамдар ошого кутулганына эле ыраазы болуп, ии ушулардан кутулганыма эле ыраазымын деп кийинки өздөрүнүн баягы талабын талышпай калат экен да, кийинки өзүнүн укугун коргобой калат экен. Ошол себептен мына Темирлан мырзага да айтып чакырып кетким келет, ошондой бир прецедент түзүңүз дагы, реабилитацияны талап кылыңыз. Мен айтпадым жана ошондой болобу, реабилитацияга сиздер арыз бересиздерби? Беребиз, андан сыскары мен айтпадым жана кадимки адамдар дагы атылып жана 15 ок тийгендер, алар боюнча дагы айтабыз, кайра жогору кеңешке айтабыз, мыйзамды оңдоп кабыл алып бергиле. Апрель баатырлары эмес эле, жөн эле бүт үй бүлөлүк кландык режим менен согушуп ошолордон талап кылып жатышат, бирок аларды эч ким уккан жок да. Ошондой силер барып репортаж алыңыздар, өтө көп адам ошондой. Бир нече жолдорду дагы даярдаңыздар, дагы. Уруксат.